Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылында турабыз. Камал Атадан Бекзаттан кара кашка ат чыгат экен, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бекзат маалыматты берет. Өзүңүздөр көрүп турган кара кашканын маалыматына чогуу күбө болобуз эми. Бекзат, ассалому алейкум! Алейкум салам. Келиң, Расул. Бул лизинг отчет го, жаныбар? Кандай отчет, ака? Ассалому алейкум. Кандайсыз? Так. Саламат, иштер жакшыбы, Бекзат? Аллага шүгүр. Аттын бир тез ат келип калган окшойт, э? Карахан деген, ака. Кандай деген? Карахан. Карахан. Ооба. Ноокатта, ака, бир жакшы балбандар чабып жүргөн Карахан деген ат болуптур, ака. Карахан чыгат экен да бул чыгарылышта. Окшотуп коюп коеюн. Карахандын кабактары жайын экен, кашкалары үзүк кашка, жаныбар. Жинди, ака, форма ham өтө жинди, ака. Көкүрөктөрү да кең, үч туяк экен, э? Бул чабылганбы, мындай куттары? Ака, бул улагы гарант ат деп келдим аңа. Улагы тамай. Улагы тамай, ака. Үч туяк, кашкалары да үзүк кашка. Хадис да. Мындай айтканда, Хадиске хадистеги дал келген эме. Дал келет экен, э? Ооба, эми кандай ким Мүчөлөрү. Ким кандай ойлойт, билбейм, ака. Сыпаттары дегени мына. Сыпаттары, ооба. Үзүк кашка, үч Расул, ака, аттын туяк. жашы боюнча 5 жаш, ака. 5 жаш. Ооба. Боюнча менен өзүбүздүн местный эме болгон, ака. Аралашкан. Ошондо атасы Польшабы? Атасы Польша, энеси өзүбүздүн кыргыз жылкылардан. Бээ дагы өтө чоң бээ болгонун дейм да, ака. Эми точно дагы маалымат жок, эми мындай жанында мен болбодум эле, ака, бирок. Анан бул мына Өзгөн жактан келди, ака. Өзгөн жактын аты. Эми улагы өтө тамай деп келди. Улагы тамай деп келди. 5 жаш дедің, 5 э? жаш, ака, бою 1,65, ака. 65. Ат турган ат, ака. Ат. 65 чыгат бою. Ооба, Расул ака. Эми кандай улактарга салын чабылды деп келди ат? Эми, ака, эми 5 жаш болуптур да. Өтө чоң улактарда жүргөн деп алдым, ака, мен. Анан ат урганда 19 урат экен аттарды, ака. 19 ат жакшы дейт го өзү негизи. Мына жамбаштарды караң, ака. Өтө тегиз да жамбаштар эми. Соорлары, атты көп кыйнабайбыз, ака. Атты алган адам өзү минип көрө берет, ака, мына. Ат өтө семиз. Үстүлөрү кандай экен аттын? Үстүлөрү көрүнүп турат го, Расул ака, мына аттын көкүрөгү, мына көшмөр. Атты өзүңүздөр көрүп турасыздар. Повороттору ham өтө жинди, ака. Өтө тез экен, э? Ат кичине туруп калганбы? Ат кыйла эле туруп калган. Моюндары да кобра моюн экен, э, жаныбар? Моюну 1,65ке өлчөп ала берет, мындай айтканда. Мына эми мындай айтканда, ака, алдыга иштей турган ат. Алдын аты, өзүн өзү иштейт. Өзүн өзү иштейт, ака. Баягы кичине аттан эмес да. Анан мындай минип жүрсөң ham өтө эмеде көрккө ham минип жүрсөң болот да буну, ака. Калланы караң, калла ham Европа экен да. Баш кабагы дагы жайында экен. Өтө сүздүү өзү. Атанан караң, жумуштары ham өтө жинди. Булго жоош эле экен, тээп тиштеген жаман өнөрү жокпу? Кака тока туруштары, кеп ичти, ака, жок, ака. Атка. Атты минип, текшерип, сынап көрүп ала берет, э, келген адам кимге жаккан болсо. Өтө жогош. Эми келген адам, ака, баары атты бир сыйра текшерип, анан кийин алат го, ака. Карахан деп койдуң өзүң. Карахан деп коюп койдум тынчкасын. Бастырчы, мындай секин эле бастырам да, мындай чатырактарын да көрүңүздөр. Караханды байкаңыздар, туугандар. Кулагы таамай деп Өзгөндөн келди дедим, мына буроолорун дагы көрүп турасыздар. Буроолору ham өтө тез бурулат экен, э, жаныбар? Тарбияны зор берген экен өзү, ака. Ат баягында онтогон ат күчтүү ат болот дечү эле, кичине онтойт экен, э? Ака, өтө мына онтоп тургузат экен да. Токтот эми, Бекзат, атты кыйнабайм дедиң, эми туруп калган дедиң. Аттын баасын айтчы эми Карахандын. Баасын келгенге караганда коебуз, ака. Мына машинаны өткөзүп берейин да дагы, ака. Машина кашадан деле өтпөйт, ака. Моюн кашадан. Баасын угайлычы эми көрүүчүлөр менен. Эми мындай атты арзан коюп койсоң, арзан коюп койт дейт. Кымбат коюп койсоң, кымбат коюп койт дейт. Эми эл экен да, эл айта берет экен, ака. Элчилик. Ооба. Ака, арзаныраак келди, арзаныраак эле коем. Аттын айып сайыбы жок, ака, мынакей. Пут сыртында дефект, эффект ондай эмеси жок, мына. Көрүп алып. Адам ылгап, тиштеп деген, э? Жок, мына. Мына, текшерип ала берсин. Мына, ака, мына мындай, мына сынык сынык, мына айып сайыбы жок. Тура берет экен өзү, а, жаныбар. Мощтары өтө. Атта мындай кылабыз, Расул ака, арзан коюп, башка кылдым дейиш да мүмкүн эмес. Мындай аттарда 3600 доллар, ака. 3600 доллар. Кичине кем болот жолдун, ака. Жолуна кем болот. Мына, ака, аттын жолдуктары, сүйлөшөбүз дагы, Расул ака. Мынакей, туугандар, Каракандын баасы айтылды. Андыктан экранда көрүп турган +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын.